Айтчы, кана, кел, бери кел. Адам катары сүйлөчү, бери кел, бери кел, кел. Могул бетон, бетонбу же эмне, айтчы. Бери кел. А эмне, качып баратасыңар? Сиз айтыңызчы, аксакал, могуну бетон деп айтса болобу? Ия, могу машинанын шопуру. Ай, качып келбей, мындай совесть деген барбы силерде? Эмне, качып кеттиң баарың тең? Карачы. Жок, сен просто эле оюңду айтып койчу, могу сапаты жок эле бир деме деп айтып койчу. Айтчы, мисалы, сен. Окшошуп атабы, ушул бетонбу? Ооба, тартпай эле коңуз мен. Мен тартканда эмне? Биз рабочийбиз ал жөнүндө. Бизде эмне күнөө? Сен жашайсың да Саруда, ушул жерде жашайсың, Ооба. туурабы? Эртеңки күнү ушул жерден КАМАЗ өтөт 30 тонна менен. Бул чөгөт. Мен деле ушулай эле мына просто келгеним аз эле болду меники. Бир эки күн эле болду. Анан бул жерде эми чоңдордун айтканын кылабыз да. Эми ошо чоңдорго мен мындай кыла албайм деп айтсаңар болбойбу? Анан жок, мен кыла албайм деген менен менин ордума башка бирөө келип деле кылат. Просто чоңдордун командасы Сага бирөөнүкү. иш керек да. Ладно, мейли, аман болгула. Конечно. Мына, кымбаттуу бир тууган Кызыл Суунун тургундары. Мына момунтип эптеп эле топурак менен кумду аралаштырып, бетон деп куюп атат. Бир кенедей, бир тоголок щебенка жок. Монтип дедовский метод менен о топурак аралашкан кумга цементти, сууну куюп коюп, экскаватор менен ары бери чалып куюп атат. Муну бир көзөмөлдөп койгон бизде адамдар бар болду экен. Мына, могу менен суу куят экен. Дедовский бул сиңгенден кийин сузуп туруп эле бияка уруп коет экен могу экскаватор. Мына, могу бетондун кебетесин карагылачы, бетонбу мына, жөн эле кум. Топурак аралашкан кум. Мына, эчтеке аралашпай эле кумдары чыгып үстүндө жатат монтип. Дедовский метод менен эптеп бүтүрүп кетет, жашап кала турган бизбиз. Ушуну көзөмөлдөп койсоңор болбойбу, кымбаттуу Кызыл Суу айылынын депутаттары?